Урматтуу мекендештер, Жамгырчынова Садыгалиева көчөсүндө салынып жаткан «Үмүт» турак жай комплексине келдик. «Үмүт» турак жай комплекси жалпысынан 10 блоктон турат, тогуз кабаттуу, өзүнүн жеке бала бакчасы менен болот. Биринчи кабаттары баары коммерческий помещение болот. Экинчи этаждан баштап жашай турган квартиралар. Азыр мен сиздерге «Үмүт» турак жай комплексиндеги эки бөлмөлүү батир, 64,5 метр квадраттуу батирди жана батирдин ээсин көрсөтүп берем. Мурунда, 2021-жылы бул турак жай комплекс жаңыдан котлован казылып баштаганда, мага ишенип ишенбей алган, келишим түзгөн. Ал жактын кандай шарт менен алган, кандай баада алган, кандай выгода менен алган, өзү айтып берсин. Саламатсыңарбы! Биз 2021-жылы «Үмүт» турак жай комплексинен үй алганбыз. Иним бизге сунуштаган, ишенип ишенбей алганбыз чын эле. Квадрат метрин 495 доллардан алганбыз, 64 метр квадрат. Канча жылга Азыр 5 жылга бөлүп төлөө менен, пайызсыз алганбыз. Учурда азыр батирдин абалы кандай, кайсыл немеге келип калган, стадияга, көрсөтүп берди ичинен. Өзү. Пол сизге өзүнө тааныш деген коридор. Коридор аябай кең. Бул жактан көрсөтсөң болот камераны. Коридор, бул жакта спальная комната. Спальная комнатасы да аябай кең, где-то 16,5, 17 метр квадрат дегенде.